Сизди, Абдышүкүр устазды, көп түш көрөм, кээде түштөрүм чын окуя болуп калат. Негизи эле түш туурасында айтсаңыз, дейт. Түш үчкө бөлүнөт: рахмани, шайтани анан хузабалат. Рахмани деген бул Кудайым берген жакшы түштөр, булар жакшылыкка жоруш керек. Шайтани бул шайтан берген жаман түштөр, мындан Кудайым сактасын, бир аз садака берип коюш керек. Үчүнчүсү беймаани, түшүнүксүз түштөр, ага маани бербеш керек, чарчап калгандан келет болгону ушул эле. Эгерде түш көңүлүңө жакса, жакшылыкка жоро, анан жоруй албаган бирөөгө айтпа, жаманга жоруп койбосун. Эгер түш жаман болсо, ошону өзүң жакшылыкка жоруп, анан бирок чочулай берсең, апарып кембагалдарга көп эмес, 5-10 тыйын садака берип кой. Ошол түш пайгамбарчылыктын 46тан бир бөлүгү деген пайгамбарыбыздын осуят хадиси бар. Пайгамбарлар бүттү, келбейт, акыркы пайгамбар Мухаммед пайгамбарыбыз. Жаңы китеп келбейт, акыркы китеп Курани Карим. Бирок биз кантип багыт алабыз, кантип жолубузду түздөйбүз десек, түш аркылуу, истихара намаз аркылуу. Чынбы? Бирөөдөн кеңеш сурайын десең, кеңеш сурай турганыңын өзүнүн кеңеши жок болсо, акыл сурай турган өзүнүн акылы жок болсо, кимден сурайсың? Бирөө айтат: «Биз аксакалдарды акылдуу деп айтабыз», — дейт. Андай эмес, дейт. Аксакалдар болгон өтө этият адамдар, дейт. Булар этият болуп калган, сүткө ооз айран үйлөп ичип калган адамдар гана, дейт. Акыл бардыгында болот, туура билиш керек. Бирок акыл кээде жок болуп калат. Мындан сурасаң минтет, мындан сурасаң минтет. Ишенбесеңер, бир маселе болду, ушуга үйлөнөйүнбү десең, досторуңан сурасаң, сразу үйлөн же үйлөнбөй деп айтат. А өзү үйлөнө турган болсо, 6 ай ойлонот. Эмне үчүн? Өзүнө келгенде 6 ай ойлонот да, сага келгенде 6 мүнөттө жооп берип коет. Демек, эс жок деген сөз, акыл жок деген сөз, аманатты билбейт деген сөз. Ошондой учурда сурай берейин десек, пайгамбарыбыз жок, күтө турган жаңы Куран түшпөйт, акыркы Куран келген. Эмне кылабыз? Түш көрөбүз. Түштө туура чыгат. Пайгамбарыбыз айтат: «Адамдын канчалык чын сүйлөгөнүнө жараша, ошончолук түш туура чыгат», — дейт. 100% туура сүйлөй турган болсоң, түшүң кудушу өңүңдөй туура чыга берет, түшкө карап кете бересиң. Мындай мындай сүйлөсөң, түшүң дагы мындай мындай болот. Анан эки ракат намаз окуп, истихара окуйсуң. Кудай Таалам түш менен сага багыт берет. Жок эле дегенде, түшүңө кирбесе дагы, ошол жанагы көңүлүң ошол нерсеге, иншалла, бурулуп калат.